Урматтуу Алтынбек Мусаевич жана менин ардактуу кесиптештерим, сиздерди 7 жылдык мааракеңиздер менен чын дилимден куттуктаймын. Аракетчилдик, чынчылдык жана акыйкаттык, ошондой эле талыкпаган мээнеттин артында Жетинчи канал Кыргызстандагы эң бренд телеканалдарга айланды жана бүгүнкү күндө да телекөрүүчүлөрдүн жүрөгүнөн түнөк тапты. Мындан ары да ушундай эле аракеттерди, жаңы идеяны, жаңы дем, жаңы күчтү кесиптештериме каалоо менен бүгүнкү туулган күнүңүздөр менен куттуктаймын. Туулган күн кут болсун! Мен сиздерди жакшы көрөм. Жетинчи канал менин жашоомдо чоң тажрыйба арттыруучу жайга айлана алды. Телеканалда мен 6 жыл эмгектендим. Бул жерден көптөгөн жакшы инсандар менен тааныш болдум, ага ини карындаштарды таптым. Жетинчи канал туулган күнүң менен! Дайыма окуялардын туу чокусунда болуп, мындан ары да дүйнөгө таркашыңа тилектешмин. Урматтуу Жетинчи каналдын жааматы, баарыңыздарды Жетинчи каналдын 7 жашка толушу менен чын жүрөгүмдөн куттуктайм. Албетте, жетинин бири кызык деп бекер айтылбаган чыгар. Ар дайым Жетинчи каналда иштеген кызматкерлер ооматтын жана ийгиликтин үстүндө жүрөт жана ошондой эле ар дайым биримдикте болушат. Мындан ары дагы ийгиликтин бийик чокуларында көрүшөлү, Жетинчи каналдын өмүрү узак болсун! Бүгүнкү майрамыңыздар менен! 50 жана 20 жылда аткара албаган иштерди аз убакыт ичинде аткарса болот. Буга мисал Жетинчи каналдын артта калган 7 жылдык тарыхы боло алат. Мына ушул аз жана саз убакыттын ичинде Жетинчи канал эң популярдуу өлкөдөгү каналдардын бирине айлана алды десек, жаңылыштык болбос. 2011-жылдын дал мына ушул күндөрү мен дагы алгачкылардан болуп Жетинчи каналга кабарчы болуп жумушка орношуп, андан соң башкы редакторлук милдетти аткарып, эмгектенип калдым. Бүгүнкү күнү мен сыймыктанып айта алам, бул каналда татыктуу жана ошондой эле чыгаан журналисттер иштейт деп. Бул ийгилик, бул жетишкендик силер үчүн чек эмес. Урматтуу Алтынбек Мусаевич, урматтуу Жетинчи каналдын жалпы эмгек жамааты, баарыңыздарды 7 жашка толушуңуздар менен чын жүрөктөн куттуктаймын. Майрамыңыздар менен! Урматтуу Алтынбек мырза жана жамааты, 7 жылдык маареке майрамыңыздар менен кут болсун! Өлкөдөгү таасирлүү телеканалдар менен тең таймашкан Жетинчи канал өз ордун татыктуу тапты. Албетте, мунун артында Алтынбек Мусаевич жетектеген жамаат турат. Жетинчи каналдын мындан ары өмүрү узун болуп, ийгилиги көп болсун! Саламатсыңарбы, урматтуу кесиптештер! 7 жылдык тоюңар кут болсун! Ар дайым ийгилик баштасын, элдин көйгөйүн коомчулукка жеткирген ушу алдыңкы телеканалдан болуп жүрө бергиле. Жумуштан эч качан чарчабаңыздар. Жетинчи каналдын 7 жылдык мааракеси менен чын жүрөктөн куттуктайм. Ал жерде эмгектенген операторлор, режиссерлор, техниктер, главный редактор, журналисттердин баардыгынын эмгеги чоң жана өзүнүн ишин билген мыкты профессионалдар деп билем. Профессионалдардан биз билим алып, ушундай азыр килтейген облустарда кабарчы болуп, чоң чоң кызматтарда иштеп жатабыз. Чоң рахмат, мааракең кут болсун, Жетинчи канал! Урматтуу Жетинчи каналдын жалпы жамааты, сиздердин өздүк майрамыңыздар менен куттуктайм. Жетинчи канал ушул обого чыккандан бери элдин калың катмарына сиңип, өздөрүнүн көрөрмандарын тапты десем болот. Телеканалдардын арасынан Жетинчи каналдын орду телекөрөрман үчүн абдан чоң, абдан бир өзгөчө десем болот. Мына ошонуңуздардан жазбай, мындан кийин дагы ийгиликтүү иш алып барып, Жетинчи канал эл аралык дүйнөнү тааныган телеканалдардын катарын толуктасын. Ишиңиздерге ийгилик! Мурда иштеп кеткен кызматкер катары сиздердин ар бир эмгегиңиздерди сыйлайм, урматтайм жана ушул телеканалдын ар бир мындай бир продукциясын күзөтүп барам. Жетинчи каналга 2014-жылы кастинг аркылуу келгем. Биздин коллектив аябай жаш жана ынтымактуу. Ушул бүгүнкү күндөн пайдаланып, мен Жетинчи каналдын жалпы эмгек жамаатын, деги эле Алтынбек Жумаевди 7 жылдык мааракеси менен чын дилден куттуктайм. Мен жалпыңарды сүйөм.